Мынакей, жамаат, Узакбай абабызга союзчу сорундар. Тай, төө, экинчи төөсү экен бул. Мынакей, токулма ат, кой, торпоктор, сорундар. Мынакей, Узакбай абабынын улагы да башталды, туугандар. Улактын жармандары, палвандар жана Урматың бар экен, Урмат ака, мына алтын көл. Келиңиз, алтын көл кут болсун. Чемпион болду Урмат ака камчыга. Кызматты кылды, мына баш ээлери сыйлады. Торун кут Судьялар, калыстар, туура чечим болуптур, Нурсултан. Туура чечим бергиле. Мынакей, Узакбай абабынын улагы да башталды, туугандар. Улактын жармандары, палвандар жана мына бизди билесиңер, мына жакындан бери угуп атасыңар. Аламан улак федерациясынын түзүлдү. Ошо федерациясынын башчысы биздин мына инибиз Чолпонбай келди. Чолпонбай улактын кандай өтүшүн, кандай жобаларын бүт өзү түшүндүрүп берсин. Анан ошого карап туруп чогуу, туугандар. Мына Чолпонбайга сөз берели. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Кандай, туугандар, палвандар, улак сүйүүчүлөр? Тынчсыздарбы, амансыздарбы, эл журт, бала чака? Анан дагы ар улакта айтып келем, жанагы апаңардын ычкырын үйүңөргө таштап келгиле. Эгер кашыңарга байлап алган. Тээ чылбырды мен катынмын дегениңе уруксат. Мына жерде чоңдордун көзүнчө айтып коеюн. Мен катынмын деп кол көтөрүп коесуң, болду. Тээ сага уруксат, чаба бересиң, кечке тээк менен. Болду. Жалпы кыскасы ушул, ыраазы болуңуздар. Маанысында окулган кереметтүү улуу курандарда чыккан сабактар өтүп кеткен момундардын катары ушу Узакбай абабыздын уруксатында баштадык. Жай жерден тын жаткан жер жайлоо акы таба топурагы таркап алсын. Калган ушу бейишин берсин Парвардигар. Калган бала чакаларына ушу ден соолугун, өмүр жакшы берсин. Рабб атина фид хасанатан ва фил ахирати хасанатан кина азабаннар. Амин. Аллаху акбар. Болот биринчи сай бердим баштаганда, анан мындан кийин силер сайгыла. Канчадан сайганды өзүң билесиңер. Сайып, реальный. Эгер мунуку туура эмес болсо, мунукун да туура эмес деп айткыла. Ушу 10 000ден сай берет экен анан. Азыр биз ага мындай кылабыз, бер Эркин акага. Ашыктабыз, таштайбыз, өзүбүз жоктойбуз. Анан калганын сен сайбыз. Таштагандан сен сайбыз. Мынакей, жамаат, улак башталды, буюрса, кудай кааласа. Азыр биринчи сорун кетти, мынакей, топоз атка өңөрүлүп атат, мынакей. Азыр кетет. Мынакей. Кетти улак, буюрса. Топоз кетти, мынакей. Балбандар кетти, мынакей. Улак башталды, туугандар. Келиңиздер, эми видеонун аягына чейин көрүп турабыз. Колдоп кубаттап кетти улак, мынакей. Балбанчыларды мына ушул жерден сынайбыз, сындайбыз, аттарды көрөбүз. Улак келе атат, келе атат улак. Улак келе атат, анакей. Кач жаныбарлар, тарт! Тарт, тарт! Тарт! Ай, ай, ай. Ох, ох, ох. Эсеп, эсеп. Анакей, жакын келди улак, жакын келди. Ох, ох, ох. Мынакей. Кана, кайсы балбан алып чыгат экен, көрөлүчү. Ана балбандар барсыңарбы? Мына балбандар, балбандар. Ама сонун болду да, ушул жерге таштап берип. Бир аз чаң болуп атат. Балбандарга мындай чаңдыктармын аярабайт. А, тарт. Тарткыла, жаныбар. Өт, балбандар, абайлагыла, абайлагыла, бири-бириңерди абайлагыла. Ден соолук керек, ден соолук. Биринчи ден соолук. Кетти, кетти. Ким алып кетти? Сапарали, кел. Сапарали, кел дейт. Сорунуң ал. Кел, Сапарали. Анаке биринчи сорун буюрса. А, молодец. Молодец. Ох, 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 ох. Балбандар, балбандар, ден соолукту абайлагыла, ден соолукту. Акча жерге кирсин, акча табылат, ден соолук табылбайт. Ден соолукту карагыла, ден соолукту. Улак ушул жерде жатат, ошол жерде. Я улакты карабай эле бири бирине сала беришет экен булар. Балбандар, эй. Тарт. Тарт ана. Ана бирөө ийилип атат, анакей. Номер 2. Номер 2, тарт, тарт улакты. Аракет кылыңыздар. Номер 2 ийилип атат, анакей. Айлашпай калды. Ана сонун жери болду да, сонун жери. Torunları, Автоуна, Токула, Алтынгүл. Анакей, баягы соорундарды. Кана эмесе, палвандарды чыктандыралы. Көргөн көз келешкендердин бир жанасын ата берели. Мына палвандар аракет кылгыла. Абайлагыла, эй, мына Москва. Москва номер 10 кетти. Ох, ох, ох. Ден соолукту абайлагыла. 15 миң сом. 15 миң сом. Ким сурупчусу 15 миң сом кетти. Биринчи сорунда Кызыл Суунун бүркүтү Сапар Али палван Аваз көлүн аты менен алып келип алды. Мына палвандары. Абайлагыла, абайлагыла. Ден соолукту карагыла. О, мында жүрөт. Салабыз карабайса, Омарбек палван. Ортодо кимдер келди? Комиссар мененби? Курманбек Октябрьский. Зал торпосунун үстүндөсүн, аракет кыл. Бакыт Кызыл Кыя, Эңкей. Эңкей Кызыл Кыя палвандары. Шамаканын баласы, Шамака өзү, Шама өзү келди. Шама жашарды бирок. Чына. 15 миң. 15 миң дейт. 15 миң сом. Таза суруп чыксаң, 15 миң. Ана балбандар. Кетти, кетти. 12 ким? Калмак кырчымы? Эңкей, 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 тарт. Ден соолукту карагыла. Эй, баш, кол бут башты абайлагыла. 15 миң жерге кирсин, 15 миң жерге кирсин. 15 миң сом. Ана кайсы балбандар жүрөт ортодо, кайсы балбандар? Бер, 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 бер. Эңкей, эңкей. Ана кайсы балбандар? Ат салбагыла, эй. Бириңин үстүңө бириң ат салбагыла, ат салбагыла. Улантып аткан ак калпак карапайым кыргыз элим бар болсун. Салбагыла, урматтуу кыргыз элим, улан Тарт. Тарт. Манастын доорунда. Мына улак, улак жерден чыкты улак. Улак жерден көтөрүлдү. Тарт. Тарт, көтөр. Так көтөр. Ону көтөрдү. Кет, кет, кет улак. Азырда Кыргызстан улуттук оюндары дүйнөнү дүйнөнүн булуң бурчунда куласын жайып, Россия бардык аймагында өнүгүп өтүп келе жатат. Өз кезинде орустар кыргыздарды жеринде салтынан коротуп, улагынан тыйган. Бүгүнкү күндө орустун очогу Москвада дагы. Кетти, ким алып кетти улакты? Жер дүмүрөп өтүп аткан учур. Жашасын Улак кыргыз кетти. улуттук Кайсы балбан алып кетти? Жүрө келе, палвандар, аракет кылгыла. А, кайсы балбан алып келе жатат? Ай, таштап салды жерге. Молодец балбан, молодец. Молодец балбан экен. Топтон суыруп чыкты. Номер 3 дегенде. Соорунун бергиле, соорунун. 15 миң соорун. Табагысы да? Мынакей балбан. Точно кычкач туруп. Кычкач экен. Кел. Микрофонго. Ассаламу алейкум, шу келген болду. Шу бабабыздын жаткан жери жайлуу болсун, топурагы так болсун шу. Жакшы ниетте ихсан кылган шу Пакистандар кабыл болсун. Ат, ат эмне ат, ат? Аттын кличкасы кандай? Данчиктин баласы дейт, Кычкач. Кличка Кычкач. Баласы Кычкач. Аттын аты Макчынын. Чокер мальчик менен өзүбүздүн Орто Азияга белгилүү кычкач балбан, Сузак калмак кырчын кулуну, Карыбек палвандын уулу, Ростовдогу тажиктин улагынын чемпиону Элзар, артынан эле мына калмак кырчынын кайраттуу жигити Кайрат палван. Артынан мына торпокталып машинага чейин келип калды. Азыр мына торунчулар келсе, чечилсе айтабыз. 12 октябрь күнү Кайрат палван, курсак палвандар дагы калмак кырчын жеринде чоң улак берет. Келиңиздер. Мальчиктин баласы менен Кычкач. Палбандын акеси Бакыт асканы турат. Палбаныбыз алыстай туруп. Акырын, акырын. Жеңишке! Делай! Кетти улак, топоз Палбан ашып кетти. кетти, Бакыт палбан. Бул дагы өз доорунда Тайторпокто ээси жоголгон ошол калмак кырсындагы Бакыт палбан дейт. Кайрат палбан, сорун кут болсун, иним. Сорунду ал дагы, ак батаны бер. 12 10.000 сорун. октябрь күнү дагы чоң болот. Кел, иним. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, меймандар! Ушу акаларыбыз кандай улак берип аткан болсо, Алла Таалам кабыл кылган болсун. Ушул жерде элдердин баталары түз тийген болсун, а, амин. Калыс. Пешенеси болсо төрт чыгып калышы мүмкүн. Болбосо 2000 чыгышы мүмкүн, болбосо тай. 10дон жогору. 10дон жогору, 10дон үстү жок. Бисмилла дечи, палбан. 10 000 сом. Келдиш палбан. Узакбай ашында 10 000 сомго. Кел, иним, ак батаны бер, анан дагы сүйлөшөбүз. Бул айылдагы Элмирдин жаңы атка кызыгып аткан ат сүйүүчүсү Элмирдин Сургоюн аты менен Кара Улактан келген кыргыз балбаны Келдиш. Кече мына Новосибирде өткөн улакта 100 миңден эки жолу, 50тен эки, 30дан бир жолу таштаган бала. Мына кайсы балбан алып келет атат улакты. Айда, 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 ташта жерге. Ат жаныңан, айт жаныңан. Эй, Нурбек, тартыбы, Азиз. Кайсы балбан таштады экен азыр, улакты көрөбүз азыр. Топтон суруп чыгып. Кайсы? Тынчтык алып кеткенби? Карышкыр Элдиярдын аты менен Архангел. Карышкыр менен мынакей Азиз палбан азыр 10 миңге таштап алды. Жогорку Арген Абдуллаев. Оба, айда, жаныбар, айда. Тынчтык. Мына ошол менен жогорку мадан айдаган Барпыдан келген Тынчтык палбан. Кел, иним, шарикташ, пешене. Сагыңдан көр, багыңдан көр дейт, атты тапты башына. Азыркы КамАЗга алып келген Архангелдеги Карышкыр менен. Канча? 10 000 сом. Урматтуу насыбы Таран базар. Ассалому алейкум. Ушу Архангелден эме акам аты. Карышкыр деген аты менен. Карышкыр деген аты менен. Жакшы эсан кылып калган октун эсан кылып экен. Жакында жайлы болуп. Жакшылыктар болуп, кичи болуп. Мындан кийинки балбан. Жогорку мадан Барпыдан келген Тынчтык палбан 10 000 сом. 10 000 сом. Бул алып келип таштады. Бул топтон суруп чыкты. Чыкты. Эмне чаташып кетти, капа болуп ал, анча мынча туруп эмес. Маалымат сүйлөп атат да, шашылыш болуп атат. Аттын башын алып турчу, ака. Сатылат ушул Карышкыр. Арген Абдуллаев, кел, иним. Тартасың, пешенеңден көрөсүң. Жарак болсо төө кетти. Өзү окубайбы? Кыздарга катты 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 жазып жүргөн бул бала жөн эле окуйт. Төөбү? Чындаппы? Көрсөтүң. Тай! Ай, ай. Тай! Арген тактиканы иштетпейдим. Жазуу Тай окутуң. кетти, тай. Жазуу тай кетти, кел, иним. Эркин Ажынын каркырасы эмеспи? Карап чолок. Каркыра, карап чолок. Ассалому алейкум, келген коноктор! Жердеги акалар, эмне тилеп улак көрүп аткан болсоңуздар, палбандар дуалар тийсин, эч качан кыргыз элинде жамандык болбосун, ушундай жан көп болсун. Мына биринчи улактар башталыптыр, Алла ыраазы болсун. Ушу таза чаба берели, палбандар ат менен палбан көрүнсүн, элге кызык турат, амин. Аллаху акбар. Тай кетти. Узакбай ашындагы тайды таштап алган Карамат палбаны Арген Абдуллаев, менген аты Кара Чолок Эркин атынын Жаңы Каркыра деген атында. Кетти. Кайсы балбан суруп кетти азыр, бери кайда, бери. Айландырып азыр алып келип таштайт. Ошол жакта жүрөт улак. Ат жаныбар. Айда, айда, жаныбар, айда. Келе атат улак, улак келе атат. Кайсы балбан да келе атат. Кайсы аргымактын үстүндө, мына кара, капкара болгон аргымактын үстүндө келе атат. Ат ташта, жаныбар. Ат таштады ошол жерге. Азыр билебиз кайсы аргымак, кайсы балбан экен. Мынакей мына балбан алып келип таштады азыр капкара. Капкара аты менен. 30. Мына балбан алып келип таштады. Элдин эрки баласы, эрки палбан. Жогорку Палбан экен алып азыр. таштады. Шарик тартабыз. Шарик ыргытат азыр. Ичинен Кайсы чыкканды мына калыстар кайсыбыз. Канакей, палбан. Кайсысы орун чыгат экен? Бисмиллахиррахманиррахим. Анакей экен. 15 миң сом. 15 000. Палбан, катаңызды бериңиз, анан сүйлөшөбүз. Ассалому алейкум. Бүгүнкү чакырганга атасына аш берем деп. Анакей, дагы бир балбан алып чыгып кетти улакты. Кетти, кетти, кетти. Кабыл болсун, а. Айландырып атат анакей. О, жакта жүрөт. Айландырып алып келип ташта жерге таштады балбан. Азыркы 15 миңди карамастан келген элдин эрки баласы делген эркин палбан. Минген аты Багыш Жеми. Багыш Жемени тору кашка тулпарын да таштады. Кут болсун, ака. Аман болуңуз, бар болуңуз, бай болуңуз, кана. Азыркы керемет көзү баш айланткан ылдамдыкта ылдыйды айдап кеткен. Кара Булактан келген Келдиш балбан. Келиним, шарикти тарт. Ичиндеги сорунду бизге айт. Ана балбан, мына балбан алып келди. Билегиңен күч кетпесин. Душмандарың сени кууп жетпесин дейт иним, кел, кана эмесе. Багынан көрөт. 20 000 сом. Карамулак Келдиш. Дядя Кадо. Кел, иним. Ар бир сорунга бата алууду максатында коюлган, Келдиш. Ассалому алейкум. А, билегиңен күч кетпесин. 1-2-3-5. Азыркы 20 000 сомду кайрадан экинчи марраңда бүгүнө келдик. Экинчи таштап алды. Экинчи марракты ылдыйды. Керемет көрүнүш кылып алып чыгып жеткирип таштаган Кара Булактан Келдиш балбан. Акчасын алгыча сүйлөп туралы. Сорунду бериңиз. Минген аты Каду Чыңгыздын Жади деген аты менен. Жади деген аргымак. А, билегиңен күч кетпесин. Душманың кууп жетпесин дейт. Молодец. Кийинки сорунду ким алып келет экен? Видеонун аягына чейин көрүп турабыз. Айда, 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 балбан, кайсы балбан келет? Бияка, бияка, бияка ташта. Ат жаныңан, жаныңан. Мына балбан таштады. Бияк. Ака, балбан алып чыкты. 10 000 сом. Бакай Канжыга. Улак ушакта кызып атат, ушакта кызып атат. Кетти улак. Жакан ака. Бир болсо улак кетти. Чаңды караңыздарчы, чаңды. Ох, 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 ох. Ойдураак ташташ керек экен да, ойдураак. Ак аты эмеспи? Беканын атында жакында улуттук спорт YouTube каналынан чыгып ушу сатылды эле. Жерге салып эки дөп палбан алган экен, бирок жакшы ат алган чындыгында. Канча дейт? Тай, молодец! Беканын биринчи атынын сорунду тайып алды. Ырысбек 35 жашында бай болду, неме Бекиде. Ассалому алейкум, палбандар. Улак жакшы болду да. Балаларыбызды жеткерип. Балдар улак бирок келип. Бекер кабыл болсун. Палбандар, не кылсам, аттар өндүрбөй жакшы. Коюп кетет эле. Тай кетти. Аты эмне? Жалал Абад хаймана атыны коюлуптур жаңы. Ийгиликтер болсун, Бекиде иним. Бул дагы Тай бир кут болсун. Кыргыздын мыкты чыган жигиттеринен азамат иним. Атың да кулук болсун, тайың да кулук болсун. Кайсы балбанда келе атат? Ташта жерге, ам, молодец. Чаңда эчтеке көрүнбөйт экен. Ана мына балбан алып келип таштады азыр. Азыр билебиз каяктын балбаны, кандай аргымак. Ат жаныбар, ана шарик тартат азыр. Ат жаныбар. Шарик Чолок керекпи? Марат балбан. Марат балбан экен. Шариктин Марат үстүндө дагы балбан. 5000 сому бар. Шарик, Шариктин шарик. үстүнө 5000 сом бар. 20 000 сом, үстүнө 5000. 20 000 сом сорун. Үстүнө шариктен сырткары 5000 сом. 25 000. Суммасы 25 000 сом. Марат балбан, кел бери, кайдасың? Марат, Марат 5000 сом балбан. болуп кел дагы, мына жерге ак батаны бериним. Бүгүн сорундарды териним дейт. Улак чапты, чыкты, чыкты, келе жатат улак. Ташта, ташта, ташта. Ап, молодец. Молодец. Жок, чоң болуп кетти го. А, жаныбар. Ушу балбан алып келип таштады. Шарик тартат, шарик. Пешенеңе Нарген полбон. Бирок укмуш алып бардым жогоруга. Телефонду ачып үлгүрбөй калдык. Топоз! Үстүнө 5000 сом. Топоз. Бир топоз. 5000 сом. Молодец, молодец балбан. Нарген балбан. Ассаламу алейкум, келген коноктор. Кетейин, этлеп улак көрүп калмасаңыздар, палбандар дуалар тийсиз, эч качан. Кыргыз жамандык болбой, ушундай тойлор көп болсун, амин. Амин. 30 ак баягынын ичинде экинчи мардасын айдаган бир топоз, үстүнө 5000 алган Барамат Арген палбан. Минген аты Ооган талаанын палбаны Лүкүнүн сары атында. Ооган талаанын аргымагы менен Сузак палбаны. Бир топоз, үстүнө 5000. Азыр көрөбүз, кайсы балбаныбыз ушул жерден улакты сууруп чыгат экен, кандай байгеге ээ болот экен. Сиздер менен биргеликте көрүп турабыз. Андыктан видеодон алыстабай, видеонун аягына чейин көрүп турасыздар. Кайсы балбаныбыз сууруп чыгат экен гана. Ден соолукту караңыздар, балбандар, ден соолук. Эң биринчи ден соолук. Акча сорун байге жерге кирсин. Ден соолукту караңыздар, ден соолукту абайлаңыздар. Жок, Октябрьский. Азыркы көрөбүз, туугандар, азыр. Балбандар, мынакей балбандар, аламан улак. Быйылкы жылдын эсебинен аламан улак, биринчи улак башталып атат. Жана келе атат улак. Кайсы балбан алып келе атат? Ташта, ташта, ташта. Келди улак. Койдура, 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 таштап кой. Ташта ошол жерге. Айда, жаныбар. О, машина дейт. О, молодец. Башы окты боюнча автомобиль. Автомобиль. Балташ ака, келиңиз, машина автоунаа кут болсун. Балташ ака. О, Балташ ака, бери баштайбыз. Балташ ака. Молодец. Балташ ака, келиң. Автоунаа кут болсун, Канжыга палбаны. Машина кетти. Жакшы мыйзамдар чыккан, ошонун негизинде мына балдар эч ким жерге салбай атат, жибилер салбай атат, ак улак болуп атат. Дайыма ушундай улак бар, аракет кылып жатат. Ушу мына нерсенин кабыл болду. Азыр машина ошо бала машина мына шап эле мына такси калды. Москва 10 деген. Машина кетти. Кем болбойт. Чоңой палбан, сорунун кут болсун. Канжыга палбаны азыркы машинаны алган Балташ палбанын баласы Чоми. Кайсы аттасы Чоми? Хаке, өзүнүн Хаки деген атында. Кут болсун, иним. Автоунаа. Москва 10 деген. Чони палбан. Машина байген. Анан дагы бир улак келе атат. Бисмилла деп сарчилим кана берсе. Бирөөлөбү? Келди ишке. Кадуудан Чыңгыз досунун Яни деген аты менен Чыңгыз дагы бульдозер ДТ айтормуз аттарды кармаган Кадуу Чыңгыздын Яни деген аты менен кара улак келди, балбан бүйтү. Тарт, Байсал. Атактуу жаңы залым аргымак мальчик катыраңкы. Биз кичинекей малыбызды бар деп. Эй, чарабайсыңарбы? 10 000 сом. Кел, Байсал Бекен палбан, келиңиз. Елдос палбандын мальчиги менен жерге сал. Акынбай палбандын баласы Байсал. Бир көзү көрбөйт ал мальчикти. Акыйкаттан бере турган ак мальчик. Аскар Мелый Канжыга. Азыркы сорунду тартып аткан Канжыганын иши жүрүп калды мына бүгүн. Булар түштөн кийин баштайбыз деп керек экен. 10 000 сом соруну Аскар Канжыга. Бергиле, бергиле, таштаган болсо бергиле. Балбандын шагын сындырбагыла, бергиле, туугандар. Судьялар каякта жүрөт, судьялар? Судья каякта? Балбандын мээнетин бергиле, балбандын. Келиңиздер. Не болду? Токтоп туруң анда. Балбандардын мээнетин жибергиле, балбан. Бергиле, мээнетин бергиле. Кандай болду? Мына көрдүңүзбү? Жок, аякта. Эй, токтоп тургула, мыякта чечип алалы, мыяктагыларды. Бияк таштадыбы? Эй, Урмат ака. Бергиле мээнетин, бергиле. Так, кана, үч ай, Эралы, тур, тур. Эралы, токто. Улактын мээнетин бергиле, балбандын мээнетин бергиле, келгиле. Эркин ака. Эркин ака. Жок, калбаптыр. Жамаат менен Эркин ака. 10 000 сом Эралыга. 10 000, экөөнү тең 10 000ден. Ал судьялар, калыстар. Туура чечим Болуптур, Нурсултан. Туура чечим бергиле. Ошондор биринчи ачыктуу ат сеники десе, аттан кийин ким алды, ким алды? Келген адамдарга инсандар кабыл болсун, баталар тийсин. Токулбат, Элдияр. Эркин ака. Элдияр Кызыл Сеңир, э? Элдияр Кызыл Сеңирдин аты Токулбатка таштады. Эркин палван Карабаш. Карабаштан келген Эркин палван. Узак баябанын астында Токулбатка таштап кетти мынакей. Серанда кел, палван, Серанда. Камазга сал, Серан, камазга сал. Сал камазга. Продажада турган ат, продажада ушулар. Сатууда турган ат. Таш көтөрдүм. Салды, болду, эсеп. Эсеп. Эми бул жагын сорунчулар чечет. Не болду, сорунчулар? Урматың бар экен, Урмат ака, мына алтын көл. Келиңиз, алтын көл кут болсун. Чемпион болду Урмат ака Канжыга. Кызматты кылды мына. Баштын ээлери сыйлады. Сорун кут болсун, Урмат ака, азаматсыз. Шаранды ким алды? Бүгүн инсандардын баардыгы шарабызга, чоң баштардан сайылган болсун, алла. Ассалому алейкум, жамаат. Тамаша жакшы өттү, жакшы болду, жакшы сайды. Баардыгыңар аман эсен жете алышка Кудайым насип кылсын. Кандай тилек максаттар берген болсо, тилек максаттарына жетсин. Амин, амин.